Assalamu alaikum dostlar. Erke Sarı'nın 10. çıkarılışı çıktı. Görüp koygula, özmör görgende öyle men üyde oturan, sizler de üyde oturgula, kolunlarda taza juugula, eşikke çıkpaylı koygula. Anan ışında öyle Erke Sarı'nı görüp, jakşı manayda oturgula. Buyursa bari jakşı olurdu. Assalamu alaikum, jalpı kırgız tuğandar. Ekranın artında meni karap turgandar. Erke Sarı gayrandan öz işin başladı. Ellerde güldürün dep alga adam taştadı. Özüngör görgöndö bugün başkaça efir. Ankeni bizge bir rapper geliptir. Biz bilelim onu sonu jeñiştep. Dostu balgıla menin dostum begişpe. Kalan bir ya представляет. Хорошо мне с тобой бывает. Колумбия Пикчерс не представляет. Эй, эй, не представляет. Колумбия Пикчерс не представляет. Без тебя мое сердце страдает. Колумбия Пикчерс не представляет. Ha, kandaysın anan? Jaqsı. Jaqsı. Men dostum Begişbek, Qara Toru Begiş kolçalar bolsun. Eng tora, çoğ rahmat. Bugün ökeübiz birigip alıp son duet bolabız. Qaranağa sarmay degende, Barack Obama menen Donald Trump, piyanino, ak qara işigiza bugün son efir bolot. Daırsızbı? Oo, albette daırsız. Alda köptögön konkurslar bar, köptögön kıyınçılıklar bar, oşonun barına turuştuk berip, jeñip. Buyursa, hareket qılasız. Sarının sınağından ötössü. Эй, аракет кылабыз. Бегишке колчалар болсун, биз баштайбыз барыбыз чогу. Ин. Кош келипсиз. Кандайсыз? Үйдөгүлөр кандай? Баары шүгүр, жакшы. Бебижанын жакшыбы? Ооба, баары сонун. Эмне кылып атат? Азыр үйдө көрүп атат, э? Ооба, буюрса. Баары жакшыбы? Менде алгачкы суроо мындай да, албетте эми. Ырчылардан сурасаң, мен кичинекей кезде мектепте ырчымын, анан чымын, анан чымын, анан активдүү катышчумун анан деген сыяктуу суроолор. Сизде кандай болгон? Мен биздер элден өзгөчө эленбей, ошондой эле болчу кичинекей кезибизде. Мектепте жана тойлордо ырдап калчумун, бирок рэп эмес, албетте. Ырдап. Ооба, ырдап. Оо. Эмне деген ырлар эле? А, негизи чынын айтсам, ал кезде деген Viagra'н часики дегендерин ырдачумун жана Valerian часики. Эй, Valerian часики дегендер Viagra башындар бар. Андан кийин эмени Я шоколадный заяц ырдачумун. Аа, жакшы. А кийин лицейге келгенде, юридикалык лицейге келгенде ал кезде деген Атабековдун Кыргызстаным ырдачумун, андан кийин испанский серенада барго ошону ырдачумун. Атабеков Кыргызстандын ырдап калганына көрүп анан дуэт жаздыралы деп анан айтчы болуп калды. Балким. Эми ошол кезде мисалы үчүн ал деген 2008 жыл болчу да. Ал кезде Атабеков мен үчүн мындай бир супер звезда болчу да. Андан кийин 2012 жылы мензи болуп кеттим деп койсоң. Ооба, мензи болуп кеттим. 2012 жылы алга Атабековго сагынган кезде деген ырын куплеттерин жазып берчи деп суранганда ал мага келип ошондо жанында отуруп аябай суктанып аны карап атсам, ал болсо мындай оозуна учук чыгалыптыр да. Байкуш менден уялып эмесин жабып платочкасы менен оозун жабып ырдап атат да. Уялбай эле кой, анда менде деле бар деп койдум. Ошондой. Алгачкы жолу мындай ушундай уйка сөздөр келип рифмалар чыга баштагандагы сөздөр эсиңиздеби? Эмне жөнүндө чыкты эле башында? Биринчи сүйүү. Сүйүү жөнүндө го дейм. Биринчи чыгармалар. Мисалы үчүн белгилүү Эминем мындай деп атканда, менин биринчи чыккан сөздөрүм 4 жашында, 5 жашында папа лапа деп анан папа лапа деп анан ошентип рифмовать этип баягы сөздөрдү уйкаштырып анан ошондо мен рэпер болот экенмин деп билиптир да. А сиздики өзүбүз элеген, өзүнөн өзү эле. А, мен түшүндүм.
мен үчүн. Сүй темасы болгондуктан эмнеге элдин баары рэпер болуп кетет? Бир чытап кеткенде да турабы? Жок, андай эмес, мисалы үчүн мен чытап кеткенмин деп. Америкалык рэперлер менен биздин рэперлердин айырмасы болуш керек да, мисалы үчүн биздин рэперлер мен американдыкындай рэпер болушум керек, же болбосо рэперлер бири. Анда сөгүнүш керек да, ар бир сөздүн арасында. Алардын маданияты менен биздин маданият бул эки башка нерсе да, ошон үчүн биздин маданиятта эмне бар болсо, ошол нерселер аркылуу рэпер болобуз да бизчи. Аларга окшоп сөгүнүп же болбосо актар ал караларды жамандаган аркы себептен рэпер болбойбуз да. Ошо. Бизде деген актар караларды жамандабайт да. Жок, мына тескерисинче мактайбыз да. Ооба, эң туура. Жалгыз жапалак жалгыз кара балабыз болсо анда кантип мактабайбыз э? Патриотизм деген эмне? Деген сыяктуу суроолор болбойт бизде. Бегиш ушундай суроолор менен жооп бергенге байланыштуу бул деген эмне? Бул деген кичинекей даярдык багы. Өзүбүз эркин сөз элдепчи. Алдыда дагы көптөгөн сынактар бар. Баштайлы э? Ооба, кеттик. Бегиш бизде конокто. Эрке сарыда. Эй-оу, эй-оу, бизде рэп батл. Биздин уюштуруучулар Бегиш экөөбүзгө 5 мүнөт убакыт беришти. Ошол убакыттын ичинде бири-бирибизге саламдашуу, шылдыңдоо, анан мактоо саптарын жаздык. Даярсызбы? Албетте. Анда пашум им кылабыз, өзүчү кеттик. Эй-оу, эй-оу. Yeah. Aha. Эй. Сары, кара. Салам достор, бул кара кара тору. Эрке сары шоусунда менин обондорум. Колдо белдер өйдө ылдый чабышат колдорун. Акыйкатты жактап жүрчү азаттык жолдомун. Жасаган ишим рэп, айтамын кыргызча кеп. Бербеймин сарыга жеп, бербеймин сарыга эт. Жасаган ишим рэп, айтамын кыргызча кеп. Беремин сарыга жеп, бербеймин сарыга эт. Ушурашып өтөлүү салам айтам баарына. Өзгөчө эфир болот бүгүн эрке сарыда. Атым болсо актан бар айтышат сары деп. Анча мынча оорларга болот экен дары деп. Рэпер эмесмин, акын эмесмин. Бирок ошентсе дагы чем жетирбесмин. Рэпер эмесмин, акын эмесмин. Бирок ошентсе дагы чем жетирбесмин. Ооба, ооба. Мына ушундай. Мына көрдүңбү? Бизде деле анча мынча чымын бар. Чымын эмес, ары кээ бир жерде. Кээ бир жерде көгөндөр бар. Ошондуктан бир жем жедирбейбиз. Бегишке кол жоолор болсун. Сарыга кол жоолор болсун. Жакшы. Так, эми бири бирибизди шылдыңдайбыз. Бул сөз дагы кичине озмон жаман чыгып атпайбы? Шылдыңдайбыз. Даярсызбы? Даярбыз. Баштаңыз, Бегиш. Эй. Кана өзүчү. Кана. Башмын кылабыз. Сары. Жаш көрүнгөн актан сары мени көрүп калып калды. Мээсин чукуп казып барын соруп чыгам мырсаптарын. Сары сары сары. Сары майдай агып калды. Бегиш менен айташан деп ата апасына чалды. Сары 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 сары. Бегиш болот сага дары. Умбулганым көрүп калып шилекейин агып калды. Сары, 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 ушул күндөн баштап Бегишүнү угулбайт. Кара болгону үчүн өзү такыр жуунбайт. Кийими дагы капкара, айтайынбы эмнеге? Анткени бир кийимди күнү түнү чечпеген. Үйлөнгөндөн бери эч ким таппай калды. Аялынын тилин алып үйдөн чыкпай калды. Атаң барбы, апаң барбы, айтып койчу Бегишти. Достойду эмес, мага жеңишти берсин. Атаң барбы, апаң барбы, айтып койчу Бегишти. Достойду эмес, мага берсин жеңишти. Йоура! Оле. Ови да сарыпты. Мен бетме эч ким мунчалык жамандап көргөн эмес. Көнчөсү интернеттен хейтерлер жаман айтты да, биринчи жолу башкача болот экен. Анда мактайлы кеттик бири-бирибизди. Даярсызбы? Кеттик. Бегиш баштайт. Мыкы. Бирок актан мага байке акылына сат айткан. Көрүп калам сүрөттөрүн интернеттен сайттан. Актан ырдаганда дагы башыңды сен чайка. Суудан кургак чыгат актан, ишенбесең байка. Рахмат, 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 рахмат. Менин досум, көңүлүм бийик болсун.
Rapperlerin atası kudayım koldu asın. Özü qara bolsa dağı can dinesi aq. Kırgız elde zimigi kuş bıçağa sap. Irları saptar mömülügü bap. Oşan tuttan begişke sen koldu çap. Irları saptar mömülügü bap. Oşan tuttan begişke sen koldu çap. Zaman bap. Naştayla ben. Rapperler na görü ola meni. Jakında rap dinösün bağındırabız. Konkurs saatı tapkan tapalak, azır Begiş Mırza ökeğiz, tavış kerdikti kürtüsteviz. Oppon öyle, ekranga degen sap çıkat. Hem bir sülüm de koyunca. Oşol sülüm, rapçi sayasat de batılat albette. Oşol sülüm, rapçi resmen gelgen bir ce, bir sayasatçının sözü. Sözü. Tavışıbız gerek. İyi, makul. O, kim tapsa, mon basıp bana içine, anı, neyse, ağaç bir çaka kalçap. Belki mağa rifmata. Birinci askan özünün nemesini aytat. Variantını aytat, ee. Amen al variantı aytal ben. Ee. Eğer sen birinci askan. Eğim, siz rap deseniz, ben de tam da yok da. Siz sayısat da kalıverim de. Dairiz mi? O, dairiz. Tine, ekran çakta, oşakta karayız tağı. Gettik, birincisi. Mende de var karımdaşım, ağa caman kalıp. Oh. Ben oh, tüçök tüçü, ee. Jakşili, dakat, zok indigim de. Bu... Rap. Rap, ee. Bırak, sayısat... Tele bu kadar geç. Albette tata ulanın ırı. Mende de var karındaşım ağa caman kalabay. Birincisi albette tata ulanın ırı bizge bayağı misal qatar boldu. Azır bolsa şınığı taymaş başlasın. Murda ata baban göçmen uut bolgon. Men oyumça bu rap. Murda ata baban uut güzelim göçmen uut. Jok anda jok. Belkim doburdun ırlar. Atalanda göçmen jönündü, atabağ jönündü gövürdük, bırak göçmen jönündü. Murda atababan göçmen, atamayt kamın tık boyu. Murda atababan göçmen bolğun. Kırgız jeri yüzge, bedike kuttolğun. Dep, misal için rap kutsalsa bu otta. Rap de oylu otan men oyunca. Murda atababan göçmen uut bolğun. Azır bolsa, ne jürüyorsun, jırtışın giyip degen sen bolcu. Мен деле ойлоп атам рэп болсо деп. Бирок мен рэп тандабадым. Ага, анда сен тандаң рэп болсо. Сиз саясат тандайсыз ошондо. Албетте менде башка эме жок да, жол жок. Окупайлы бул эмне экен анда? Мурда ата бабаң көчмөн уулу улуп болгон. Добрын ырларын деп аташсың, э? Жок, мен жөн эле чынын айтканда добрын ырлары көбүнчө багы, биле биле дегенде 5-6 бар го. Биле биле анан эме спортсмендерге арналган ырлар. Жакшы, демек азыр сиз экрандан өзүңүзгө жазалоонун бир түрүн тандайсыз. Санды тандап, канчанчы сан туш келсе түшүндүрөм эмне жөнүндө экен. 7-нчи болсо. 7. 7. Из калтыр бул дүйнөдө дейт а. Бул аябай сонун. Муундан азыр кол калып туруп калтырып калып. Махан ойун аяна чейин ошентип. Мындай кылбайлы бе? Мен көчө көргөм да. Жакшы. Ойлайлы. Уа, мына. Жарашып калды. Ашык калыптар. Изгой деген кинон көрдүң беле? Изгой. Том Хэнкстың жанагы волейбольный тобу бар ғой. Ошо окшоп калды. Жакшы, уланталы кеттик. 20 жылда эмне берди мамлекет балдарга деген. Муну кайдан билесиңер? Бул эмне эле? 20 жылда эмне берди мамлекет балдарга? 20 жылда мамлекет балдарга эмне берди деген сыяктуу турбайбы, э? Саясатчылар эле айтат го мындай. Силер эмне деп айтат? Эмне деп ойлотосуңар? Саясат деп ойлотосуңар? Ага, саясат деп ойлотосуз.
Мен рэп деп ойлоп отам. Мен мисалы үчүн колдомок эмесмин мындай сөздөрдүчү. 20 жылда мамлекет балдарга эмне берди деп. Башкача түрдө айтмакмын да. Мамлекет балдарга 20 жылда эмне берди? Жок болсо мамлекет балдарга эчтеке жеп салды деп. Так, эме кылалы анда? Мен рэп болсун мейли, айла жок. Айла жок. Кеттик. Угалчы. 20 жылда эмне берди мамлекет балдарга? Бегиш менен не керек? Азыр тандаш керек. Санды. Дагы бирди. Саясатчылардын сөзүн алып бардап койгонго. Тандаң сан. Эмне түш келип болду көрөбүз азыр. 7 тандагансыз, э? Демек 1 2 3 4 5 6 8 9 3 3 7ге диагональ 3 үнүн кысчы дейт. О. Бул чын оңойрак. Оңойрак. Азыр кадимки эле Гели Ша деген алып келишет бизге. Мына келип калды. Бул атомный электростанцияда иштеген биздин кызматкерлер. Муну билесиңер да. Ага. Өпкөгө толтуруп туруп, өзүңүздүн репертуардан бир ырдырда кошсуздар. Кайсыны ырдасың? Бебижанды мы? Жок, Бебижан эмес, мындай жакшыраак болсун. Элге күлкүлүүрөөк болсун. Эне тил. Бул чыгарма меники. Кооз жерде төрөлгөм деп ойлойм ар дайым. А, Жерай. Жерай. Жок, жакшыраак болсун эле. А керемет сулулук чексиз анда. Көздөрү жарык берет бүт аламга. Жер жүзүндө жок окшош, окшошпойт бир да жанга. Жалгыздыкта жүрөт ал, ойлору бир адамда. Ишенбет калпка, калпага жакпайт. Кереги жок дейт байлык, жүрөгүн сатпайт. Ал жок таң атпайт. Кубанамын баарыңа. Сен кеттик дагы бир жолу. Сондурбай. Гандарымдасың, тындарымдасың, дагы үндөрүмдөсүң. Өзүң болдуң менин багым, баңгизатым болдуң менин кумарыма айланып. Көрүнбөгөн жиптер менен калдым сага байланып. Жер, ай, биз экөөбүз кол кармашып жай. Жакшы, жакшы. Мага жакты, ушундай жакшы экен. Буга караганда, мода жаман, мода жаман, мода жаман. Кеттик кийинкиси. Көрөлү. Биз элимдин үмүтүбүз дейли. Менин оюмча рэп. Менин оюмча саясат. Я угадаю, эту ноту так возьмусь. Так, менин оюмча рэп. Биз элимдин үмүтүбүз. Эми рэп аткаруучулардан эч ким деле мынтип биз элдин үмүтүбүз деп айтканга азырынча кудурети жете элек болсо керек деп ойлойм да. Саясатчылар айта берет го, биз элитабыз. Аларга биз элдердин үмүтүбүз деп. Макул, угалчы. Биз элдин үмүтүбүз баштаган соң баштабам. Добр мырза, добр мырза. Бул жагы хаха болпай кеттик. Бүгүн бегиш эле салкай айтам. Эмкиде жолуксам айтам да. Салам алейкум элдин үмүтү. Ии кеттик. 7 3 кеткен. 5 5. Той бос. А, бул да оңойраак. Сизге оңойлор чудат. Эмнегедирчи? Той бос. Азыр той бос деген сөздү өзүңүздүн репертуардагы бир ырга кошуп реклама кылып коесуз. Мисалы үчүн, бул той бос меники. Менин мисалы үчүн. Да. Даярдап алыңыз. Кубанамын баарыңа. Унсуз жакшы болду. Кеттикпи? Кеттик. Анда эмесе, урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин өнөктөш той босту азыр Бегиш мырза жарнамалайт. Кеттик. Көчөнүн балдары күндө той бос алышат, түгөнүп калбасын деп чөнтөгүнө салышат. Көчөнүн балдары күндө той бос чайнашат, курсагына түртүшөт, анан бары жыргашат. Көчөнүн балдары күндө той бос алышат. Жакшы. Ванчо батасмасын саундтреги. Уланталы кеттик. Добр мырза, Бегиш мырзага жардам бербей эле тескерисинче биз карай элекпиз, биз билебиз дейт. Биз карай элекпиз, биз бул эмне болду экен? Рэп дейсизби? Бул деле саясат. Мен кечке саясатты айта берет башайм. Эми саясатчыларга тиешелүү экен, мен көргөн жокмун дегендейчи. Мен алган жокмун.
Мен биз карай элекбиз, биз билебиз дейт. Биз карай элекбиз. Карап эле билип кой. Бирок бар эп жүрөсүндө сиз билбеген репертер бар да баягычы. Ооба, көп. Мен сен байкең, мен сен тайкең деген сыяктуу. Ошолорду эле деп койчу мүмкүн да? Угалышып. Биз карай элекбиз, биз билебиз. Тазабек Икрамов. Оо! Жакшы, жакшы. Кеттик, мен тандайм анда. Биз карай элекбиз, биз билебиз. Эмне карай элек болду экен? Так, анда экин тандайын. Экиде бизде 1 2 3 шоро берген күч из калтыр бул дүйнөдө. Керек эми мага из калтырасыңар. Кет жок. Мен жана мынткем. Көрүн умайга түшүп калган. Түшүргөн. Мына эми окшош болдук экен. Жакшы болду окшойт, э? Эрке сары кызыл болуп калды. Эрке сары кызыл кара тору болуп калды. Урматтуу туугандар, мынакей уштун менен тапкан тапалак аягына келип жетти. Жакшы эле болду окшойт. Мен оюмча Бегишке колчолор болсун. Чоң рахмат. Достор, эми Россиядан Кыргызстанга акча которуу өтө оңой болуп калды. Азыр мен силерге Сбербанк онлайндан М-банк онлайнга кантип акча которууну көрсөтүп берем. Сбербанк онлайндан чет жердин банкына которуу бөлүмүн басасыз, андан кийин Кыргызстан банкын тандап, алчу адамдын аты жөнүн жана телефон номерун жазасыз. Андан соң бардыгын тактап төлөөнү аткарасыз. Болду, сиздин акчаңыз дароо эсептеп түшөт. Окуп эле. Жакшы, жакшы, баары жакшы. Азыр бизде рубрикабыздын аталышы шок факт. Мындай өзүңөр көргөндөй бул жакта электрошокер турат. Менде жок, менде жок. Анткени бүгүн өзгөчө эфир. Сизди акыркы жолу качан токурду эле? Эстесеңиз да. Силердин бир көрсөтүңөрдү. Сизди, э? Бүгүн. Бүгүн эмес. Буга чейин. Эң мыкты шоудо. Аны айта бергиле ал биздики да, э. Эң мыкты шоудо токурган, э? Ошондон бери, андан бери жылдар алмашты, э? Жакшы. Азыр болсо мындай кылабыз. Жарым жыл өтүп калыптыр. Жакшы. Экранга текст чыгат. Эс тутумубузду текшеребиз. Ошол тексттин ыры жаңырат. Ыры жаңырап атканда текст жаттап калыш керек. Андан кайра минуска ошол ырды ырдайсыз. Жаңылган жерден тогуруп турат. Түшүндүм. Опоңой эле келиңиз бул жакка өтүп алыңыз. Анда эмес. Биз даярбыз. Азыр Бегиш өзүнүн өнөрүн тартуулайт. Барыбыз кол чаап турабыз. Бегишти ток тартат деп ойлойм. Кара тору Бегишти бизге алып келишти, баштагын эми ишти алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү бактылуу келинчеги супсулуу, үйлөнгөнү бактылуу келинчеги супсулуу. Эмечи Бейбижанымга канча ай кетти эле негизи? Бейбижанымга канча ай кетти? Эмне кылганы? Жазганга, бүт баарына көп эле кетти, э? Жок, аз эле. Жакшы, эми кеттик, минусту койгула, ырдас. Такта, такта, такта. Эмне жолу карап? Эмне жолу? Биз ушундайбыз, биз сүнчүкпүз да. Кел дагы бир жолу карап. Жок, эй. Кечке тогуро берет ал болбосо. Тогурдур болбосу мага билбей жатат эмне жөнүндө. Жок, урду, урду, урду. Урду, урду. Мындан кийинки дагы конкурстар бар, ошон үчүн дагы бир жолу уккайлы. Кара тору Бегишти бизге алып келишти, баштагын эми ишти алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү бактылуу келинчеги супсулуу, үйлөнгөнү бактылуу келинчеги супсулуу. Тиги Бейбижанымдын жөнүндө суроого жооп берген жоксуң сен. Даярсыңарбы? Кеттик. Давай. Кара тору Бегишти бизге алып келишти, баштагын эми ишти алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү супсулуу болду башыр бактылуу. Үйлөнгөнү супсулуу болуп калдың, э? Албетте, күндө үйлөнгөндө баягы душка түшө элечи, кийимдерди таптаза, өзү супсулуу, э? Бир эле жолу урду, э, ток, э? Бир эле жолу. Экинчи жолу уруп атпайбы? Жок, бир эле жолу урду. Бир койгочу да бир жолу гана. Сен берип койгула десе эле бере бересиң. Оо да. Сен кийбейсиң, мында берип койсоң. Жок, жок, кеттик, мага берип бүткөн. Жаттагылайын.
Кара тору бегишти, бизге алып келишти. Баштагы эми ишти, алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү бактылуу келинчеги супсулу. Үйлөнгөнү бактылуу келинчеги супсулу. Кеттик. Кара тору бегишти, бизге алып келишти. Баштагы эми ишти, алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү бактылуу жашаганы супсулу. Жашаганы? Бул каяктан келет анда бул ой? Кандай эле ошол жери? Жашаган жери жапалак. Үйлөнгөнү бактылуу, жашаганы супсулуу. Жакшы көргөн тамагы шакарап деп атпайбы? Кеттик. Кара тору бегишти, бизге алып келишти. Баштагы эми ишти, алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү супсулуу, жашаган. Мындай да Бегиш мурда тиги чыгып алып концертке эй-оу десе эми эй-оу деп калат экен да. Үйлөнгөнү бактылуу, келинчеги супсулуу. Жашаган жери жапалак. Кеттиң. Кара тору бегишти, бизге алып келишти. Баштагы эми ишти, алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү супсулу. Бегиш өзүн жакшы, өлө жакшы көрөт экен ай. Үйлөнгөнү супсулу деп өзүн кайра кайрачы. Үйлөнгөнү бактылуу, келинчеги супсулу. Кеттик. Кара тору бегишти, бизге алып келишти. Мейли, кеттик. Мен жаттап берейин. Мен жаттап калдым. Мен жок, кеттик. Кара тору бегишти, бизге алып келишти. Баштагы эми ишти, алам десең жеңишти. Үйлөнгөнү бактылуу, келинчеги супсулу. Мына ушундай да азаматсыңар, жакшы. Бирок муну чечпей турабыз, анткени алдыда бизде киллер караоке дал ушул электрошокер менен болмокчу. Ошондуктан биз азыр Бегишти кичине мындай тарбиялап койдук да, анан көрөлү дедик. Чыдайт бекен, чыдабайт бекен. Азыр кимди алмаштырабыз, бирок электрошокер чечпейбиз. Киллер караоке алдыда кичине кеттен угудайын келебиз. Кол чабар болсун Бегишке. Келер караокеге келдик. Мынакей мен айткандай электрошокерди биз өзүбүзгө кыпчып койдук. Бегиш мырзаны чакырабыз, кол чалар болсун. Антып эле келсеңер болот. Салам алейкум, кандайсыңар? Бегиш өзү спортко жакын Өнөр футбол клубунун мүчөсү. Бул болсо электрошокер жанагы капитандын. Капитан повязкасында. Повязка дейт беле. Эмесинин деп атпаймын мен. Эмесинин ордуна. Азыр мындай кылабыз. Бегиш мырза, сиз дарбазага турасыз дагы. Дарбазага турасыз. Анан ырдай бересиз. Чок урдайбыз. Бирок мына биздин атайын чакырылган футболчубуз бар, келе го. Бол эми. Антип мактанбай эле келсең деле болот негизичи. Айтып бардым деле. Келе го. Мына. Мирлан Мурзаевди чакырам деген, бирок ошол Мирлан Мурзаевди чакыра албай коюп, бирок өзү болуп калды. Мыктыбек Мукаев футболчу, чакка туруптур. Азыр сиз дарбазага турасыз, мык экөөбүз тебесиңер. Гол өткөрсөңөр, муну уруп турат. Шок бересиңер, түшүнүктүү. Өткөрбөгөн аракет кылам мен. Даярсызбы? Даярбыз. Кичине бир кажыл, жакшы. Кулат, баштасын азыр, ырдап баштасын. Кол жерде төрөлгөм деп ойлойм ар дайым. Төрт мезгил мекенимде күз, кыш, жаз, жайым. Дайым менимдин алаканы жайык. Жараткандын буйруса менен анан жайым. Мен ишенген адамдар бар, алар мага ишенет. Бир максатты көздөсөк ошонобуз кичинде. Биик жумушу сумал алат доонун үстүндө. Кыргызстандын муктаж салым кошконар бир кишиге. Бул чыгарма меники, менин эме кемдиким. Бул армандыкты сеники. Бизге кыргыз тил сабагын берген эжекеники. Сөзүм менин экендиги. Сөзүм менин эне экендиги. Бул жашоонуку сеники. Сеники. Сага кыргыз тил сабагын берген эжекеники. Эжекеники. Сөзү кармак кыргыз элики. Кыргыз тил сен.
менин тилим, менин тилим, менин тилим. Жашай дайым урпактарга берет билим. Эң тура керек тилим сүйлөгөнгө маселени чечкенге. Маектешип түшүнүүгө дарынышты кечкенге. Кеч калба, кеч алба башка тилди биринчи орунга. Эне тилиңде тиричилик орунда. Эсиңде эне тилиң колуңда. Сүйлөсөм кыргызча бар борумда. Бул чыгарма меники, менин менеки. Seninki bizge kırgız dil sabahın bergen ejekeniki sözüm menin mekenimdiki sözüm menin mekenimdiki ukrasonum bu seniki sana kırgız dil sabahın bergen ejekeniki ejekeniki oldu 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 oldu. Жеңдик. Сиз бир буттан тайдыңыз, мен бир колдон тайып калдым ошондо, э? Э, сизге рахмат, кете бериле. Сиздин шоу эмес да бул. Жок, төлөбөйт. Бул биздин шоу. Ошо. Жакшы болду ошо, кичинеке тыныгы болсун, биз эс алып алып анан кайра келебиз. Футбол камаш койгон. Той бос силерге көңүлдү көрүү каалайт. Аягына келип жеттик. Учту менен биз бегиш калбетте раштык билдиребиз жана өзүбүздүн билеттерибизди беребиз. Мына кей бегиш сизге момуна жакшынакай белегибиз бар. Студияңыз калпар билип койсоңуз болот. Бизди эстеп туруңуз дегендей жана ошондой эле мына кей даамдуу өнөттөштөн Той бос компаниясынан сизге сэндвичтер жана колбасалар. Ал эми биз коштошо элекпиз. Анткени алдыда кичинекей бонус бар. Ал бонусту ошондо түшүндүрөм. Сизге чоң рахмат. Кол чабуулар болсун. Бегиш бизде конокто болду. Чоң рахмат. Эрке сарада бегиш болду, бирок биздин берүүбүз аягына жете элек жана мен айтып өткөндөй кичинекей бонус бар. Сиз бизге ошол бонусту ырдап бересиз. Кантип? Биз деген Бейби Жаным аттуу ыргап пародия жаздык. Элестетебиз туугандар, бегиш үйлөнөөрдүн алдында бир балага карыз берген. Ал бала карызын бербей качып жүрүптүр. Ошол балага арнап жазган ыры анда эмесе Бегиш мырза эрке сарада. Эчемин сен көр атам. Йоу. Берчи досум менин арызымды баттан районума кел. Көптөн бери бербей жүргөн акчаларды бер. Убагында жардам бергем керегиңге жаратып. Азыр болсо аферистсен болуп калдым деп айтам. Жооп бербейсиң WhatsApp'тан кайра кайра жазсам. Кармалласың любой жерден эгер менден качса. Убак келген сен жазсай. Арызымды баттан өлсөң мен бактылуу жашайм. Бул өмүрдүн жок шарметесин. Жиним жаман аны өзүң жакшы билесиң. Ошондуктан досум эрке жиңге чакырамын. Баттан эчи бул өмүрдүн жок шарметеси. Жиним жаман аны өзүң жакшы билесиң. Бегиш досум. Çakıramın bat battan gelçi. Gel desek çorsuz bat etsen çoksun. Sen benim arızlarım planlarım buzbağın. Çakırda beni toyum canım sen de benim oyun. Barı bir seni tavuk ben burap salam senin boynun. Sen beni toğut koysun günü tülü sağa çalsam. Çetke şüşücü koksu gidiyorsun seni tapsam. Ben benim arızımda çıkayım ben kolga alsam. Bu bakıda tutmasası barı bir sen armalasın. Erke erke sarı sarı. Ama bu şimdi dağın çıkardık yanına gelecekti. Konukta Bengiş boldu albette. Biz bardan araştık bildirebiz Kırgızistan bankına. Toy Boss kampanyasına Savut Kenji cana Friends komandasına. Friends görüşkence amandaş kaçı. Baby canım benim este dayım. Anan ayın özün menen bir болгондо жан дүйнөм байыйт. Эгер алың кетип калса рет болуң болуп берейин. Себеби жок мезгил сайын кооз гүлдөрдү терейин. Күт барын арнайм ишенип жүр ар дайым. Жетелешип жүрөлүчү бирибизден калбай. Бейби жаным сүйлөгөнүң таттуу ширин балдай. Жылдыздардын арасынан жарык айды тандайм. Бул өмүрдүн таттуу ширеси. Бейби жаным сүйөрүңдү катуу билесин. Бейби жаным кармашып бирге мени менен билечи. Эрке сарыга учалы
elçi. Jürik ertek bulanırdı tatlı şiresi. Baby canım süyörümdü katı bilesi. Baby canım. Karmaşı birge meni menem bileci. Cıldızlarga uçalı elçi. Men senin koksun bir citasam yoksun. Sen beni bal muzdağım bir calasam muzdadım. Ben senin seksi boyun calgız men de senin...